Бирок бүгүнкү реалдуулук таптакыр башкача. Вот ошондой подходду биз Кыргызстанда да жасашыбыз керек да. Кыргызстанда бир жакшы нерсе бар, мен баса билип койгум келет. Ошону биз канчалык эртең түшүнсөк, ошол эле мына Өзбекстан 2 жыл болду өзгөргөнүнө. Буга чейин таптакыр башка мамлекет болчу да. Ар бир адамда бар. Бүгүн кандай жагдай? Эмне үчүн Кытай өнүгүп атат? Актуалдуу эмес. Вот адамга эң керек нерсе ошол нерсе да. Советтер Союзу кулагандан кийин коомубузда, эл арасында элибиз бир топ катмарга бөлүнүп кеттик да. Эң байлар, орто байлар, кедейлер, же болбосо ишкерлер депчи. Ошондуктан ким өзүнүн аракет кылып, максатын коюп, жөндөмүн байкап иштеп атса, ал орун таап атат. Мурдагы ошол Советтер Союзунун системасынан калыптанып калган, же болбосо бүт нерсени мамлекет жасап берет деген адамдар үчүн кыйын болуп атат да. Бизде ошон үчүн түрдүү катмардын баары бар. Проблема жеке адам өзүндө. Биздин тарбиябыздан баштап, мектепте окуганыбыздан, университетти бүткөнүбүз. Бул жерде айтып кое турган нерсе бар. Бизде ошол негизги Кыргызстандагы калыптанган система бул Советтер Союзунда калыптанган система да. Билим берүү тармагы, мектеп, университет, андан кийинки жумуш. Бирок бүгүнкү реалдуулук таптакыр башкача. Мисалы, эгерде сиз дагы университетти бүттүңүз, бүткөндөн кийин эле ошол кесибиңиз менен ошол моментинде эле иш таап кетишиңиз өтө оор да. Анткени коом буга даяр эмес. Ал үчүн бүгүнкү коомдогу талап болуп аткан нерсеге ылайыктуу билимди алышыбыз керек да. Ал балким университетте 5 жыл окуштун кереги жок. Балким сиз аны 2 жылда же 1 жылда ошол тийиштүү навыкты, өнөрдү үйрөнүп алышыңыз мүмкүн да. Ошондуктан биз жанакындай академиялык чөйрөдөн практикалык чөйрөгө өтүшүбүз керек болуп атат да. Бизде аябай чоң мындай трансформация деп коет. Мына өткөн моменттер көп да. Ошону биз канчалык эртең түшүнсөк, ошончолук тез өтүп келебиз. Адам баласы канчалык кыйналган сайын изденип баштайт. Бизде эсиңиздерде бар да, 2000-жылдары миграциянын потогу көбөйүп кеткен Россияга. Поезддер менен, самолеттер менен кетип аткан. Эми ошол 2000-жылдагы барып кыйналып, биздин жогорку билимдеги адамдарыбыз дворник болуп иштешкен, эжелерибиз болсо ошол университетте мугалим болуп иштеп аткан эжебиз барып ал жакта уборщица болуп иштеп калган. Анткени действительно баягы ар бир жердин өзүнүн талаптары бар да. Ошонун балдары, ошол мурда 10 жыл мурда, 20 жыл мурда, же 15 жыл мурда кеткендер бүгүнкү күндө алардын арасында мына Кыргызстанда мисалы дворниктер жок. Уже бизнесмендер, ишкерлер, Россиянын ошол мамлекеттик тендерлерин утуп алып, курулуштар жасап аткан биздин жердештерибиз бар. Ошол жерде өзүнүн бизнесин ачкан балдар бар. Вот турмуш кыйынчылык ошого алып келип даярдалды да. Эмне үчүн? Анткени алар тынымсыз изденди, аракет кылды, окуду, чуркады. Вот ошондой подходду биз Кыргызстанда да жасашыбыз керек да. Эми Кудай буйруса азыр да жакшы мындай бир муун чоңоюп келатат, өзүнүздөн изденгенчи. Бир эле мисалы университеттин берген программасы менен чектелип калбайт, өзүнүн алган профессиясын бекемдеш үчүн алар дайыма ошондой бир изденип отурат да. Ошо изденүүнүн артынан чоң ийгиликтер жаралат. Кыргызстанда бир жакшы нерсе бар, мен баса билип койгум келет. Кыргызстанда бул бизде экономикада эркиндик бар да. Албетте, салыктардын ставкалары жогору, түрлөрү көп. Мен буга макулмун, бирок ошол убакта Кыргызстанда көп мамлекетке салыштырмалуу. Ошол эле мына Өзбекстан 2 жыл болду өзгөргөнүнө. Буга чейин таптакыр башка мамлекет болчу да. Көп жерге караганда Кыргызстанда мындай ийкемдүүлүк деген мындай эме система иштейт да. Мисалы, ишкердик кылсаңыз, мына бүгүнкү күндө жакшы шарттар түзүп берип, мындай конкуренцияда өтө күчтүү эмес, мындайча айтканда өзүңүздүн ордуңузду тапканыңызга мүмкүнчүлүк бар. Бирок ошол эле убакта проблемалар да бар. Биз дайыма ушул проблеманы эмес, ошол чечүү жолдорун, анан кийин ошол мүмкүнчүлүктөргө басым карап, ошону көргөндү үйрөнүшүбүз керек да. Айрыкча мына бул жаңы чоңоюп келе жаткан биздин муун ошондой өзүнүн ой пикирини ошол ийгиликтерге калыптандырыш керек да. Анан дагы бир нерсе, эмнегендир дайыма эле мамлекеттен талап кылына берилет да. Эмне ушундай? Албетте ушул депутаттар, же болбосо президент, же болбосо өкмөт, жергиликтүү бийлик бизге бир нерсе кылып бериш керек дейт. Туп-туура алардын милдети мамлекеттик ошол элге кызмат кылыш. Бирок ошол эле убакта өзүбүздүн курчап турган толтура маселе бар да. Мисалы, мен өзүмдүн практикамдан алып карайын. Мисалы, мен эгер эртең менен туруп, өзүмдүн жакшы күчтүү жактарымды аныктап, өзүмдүн колумдан эң мыкты келген иштерге басым жасап үйрөнгөнгө мага эч ким бут тоскон жок да. Ошол убакта изденгенде дагы туура издениш керек да. Мисалы, ар бир адам гениалдуу өзүнүн мүмкүнчүлүктөрү бар. Ар бир адамда бар. Мейли ал айылда чоңойсун, мейли ал кедей кишинин баласы болсун, мейли ал балким анча-мынча ден соолугуна чектөөлөр болсун. Ага карабастан гениалдуу мүмкүнчүлүктөр бар. Эми дүйнөлүк практикада мунун баары бар да. Ошон үчүн биз өзүбүздөгү жакшы жактарды изденүүгө аракет кылышыбыз керек да. Бизде ошол мен эмне үчүн союз деп баштадым? Анткени союз бизди ушул эмеге көндүрүп салыптыр да. Өзүбүз ойлоно албайт экенбиз да. Биздин алдыбызда толтура тоскоолдуктар турат. Бизге дайыма мамлекет система түзүп берген. Ошол системадан чыкпай, идеалдуу пионер болуп, комсомол болуп, жакшы студент болуп, анан мамлекет кызматкер болуп, ошол системада калып кетишибиз керек да. Анан бизге ошол
карыганда дагы татыктуу пенсия төлөп берип, ошону менен чыгышыбыз керек. Бүгүн кандай жагдай? Андай эмес. Адилеттүүлүк көп жерде боло бербейт. Ошондуктан адам баласы өзү изденип. Эмне үчүн Кытай өнүгүп атат? Анткени Кытайда мисалы 1,5 миллиард эл, ал жерде экономикада эркиндик бар, саясатта алар реформа жөнүндө, демократия жөнүндө, адам укуктары жөнүндө актуалдуу эмес, бул темалар абдан маанилүү эмес. Маанилүүсү сенин бүгүнкү күнү жумушуң барбы? Сенин ошол кирешең барбы? Ошол үй бүлөңө жете турган доходуң барбы? Ошол өтө маанилүү маселе да. Андан сырткары коомдо өзүнүн эркин асып жүрөт. Эч кимден коркпойт. Эч кандай мамлекеттик орган же башка бир чөйрөдөн адамдар келип аны коркутпайт. Өзүн мындай коопсуз эс алат. Вот адамга эң керек нерсе ошол нерсе да. Ошондуктан ошол нерсе бизде турганда, ошону баалап, өзүбүздүн мүмкүнчүлүктөрдү, потенциалды ар бир адам жекече ишке ашырганды үйрөнүш керек да. Мен айтайын дегеним бул мамлекеттен эле күтүп бизге бир нерсе кылып бериш керек, анан деп эле ошо сынбай эле отуруштун таптагыр кереги жок, бул жакшылык алып келбейт да. Ошондуктан бул убакыт өтө кымбат нерсе, адамдын өмүрү убакыт өтө кымбат нерсе. Ошон үчүн кымбат убактыбызды жаштай, орто жаштай, карыгандай өткөрүш үчүн ар бир адам өзү гана иштеш керек деп эсептейм.